Ассалому алейкум, урматтуу Күн желеси каналынын көрүүчүлөрү, кымбаттуу мекендештер, замандаштар, кутмандуу күнүңүздөр менен! Кайрадан Күн желеси каналы бүгүн Сокулуктагы кой базарга келди. Бул чыгарылышта биз сиздерге Сокулуктагы мына ушул койлордун, эчкилердин баалары менен бир четтен чагылдырып чыгабыз. Азыр мен базардын күн батыш тарабында турам. Мына, негизги кире бериш жагынан карап, ушул жактан бир четтен баалары менен тааныштырып чыгабыз. Анда эмесе назар салыңыздар. Могул жерде дойный эчкилер менен баарлашып атат, көрсөкпү деп. Мен дагы бир четтен көрсөтүп туруп, баалары менен тааныштырып өтөм. Улактары менен мына сүттүү эчкилер турат. Негизи бир канча эчкилер чыгыптыр. Мына ушулардан баштаймын, ар жакта дагы бар. Мен алуучумун, сен. Мына улактуу эчки. Мына болсо бооз окшойт, а, токол. Мен сурап кете берейин, а. Улагы менен канчадан деп атасыз буларды? 12. Булар канча тиш, канчаны тууган? Төрт тиш, төрт тиш. Төрт тиш. Могу мүйүздүүчү, бул мүйүздүү? Бул экинчи. Экини тууган. Бул улагы менен канча? 10 000. 10 000. Үйдө дагы көппү? Сатып атасыз. Жакшы, мына жалгыз бойлорчу, мына бооздор, бооз чоң эчкилер? Ошо бооз 13 берет. Бул 13 000. Жакшы. Жашы келип калган окшойт, да, кичине, а? Төртүнчү туут ичиндеги. Жакшы, ичиндеги төртүнчү туут дейт. Кай жактан алып келдиңиз буларды? Сокулуктан? Сокулук дойный эчкилер дейт. Бүгүнкү аба ырайы боюнча айтсак, Сокулукта майда жамгыр нөшөрлөп жаап атат. Мен азыр бир четтен мына жерде сурай берейин. Чарба козулар. Мен дагы сурай берейин, а, эттүү бекен бул? Эттүү бекен? Орто? Канчадан? 8 сомдон. 8000 сомдон дейт мына ушуларды. Кең, кандайсыз? Сиздикин сурай берейин, а? Семиз куйруктуу козулар экен. Каяктан алып келдиңиз буларды? Беловодский. Өзүңүздүн корооңуз. Канчадан деп атасыз буларды? 15-тен. 15 000 сомдон. Канча айлык эми булар? Күздө туулганбы? Жок, 3,5 ай. 3,5 айлык. Мынау башкача экен, а? Башкара. 15 000 сомдон дейт. Семиз экен өтө. Беловодскийден алып келиптир да. Так, мынагу козулу кой. Бул канча, бул баасы? 16. 16 миң сом. Сеникичи? 14 миң сом. Бул кочкорбу? Кочкор экен. Чарба экен да булар, чарба. Так. Чарба козулар могул жерде. Сиздики канчадан, таксыр? 6 миң сомдон? 6-дан. Буларчы? Булар дагы 6 миң сомдон экен. Кичине арзаныраак экен. Бооз коюңуз канча? 17. Жакшы, канча тиш? Эми болобу, э? Жакшы. Мына кочкорлорду сатып алды окшойт. Муну канчадан алдыңыздар, э? Сен качан кеттиң? Азыр эле келдим. Биз 5 жыл эми өтүп болду. Атаңның оозу сизге сен. Бейиңе сизге сен. Каралар. Келиң, таксы, сизге келиң. Кандайсыз? Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Жакшы, тынч. Жакшы. Афган койлар, афган. Так, мен бир четтен көрсөтө берейин, а, мына аякта койлор сүтүндө. Бул сизге тиешелүүбү же бирөө байлап койду? Мага тиешелүү эчкилер мына. Сүт багытында эчкилер. Дойный эчкилер экен, а, токол. Дойный. Улактары менен. Мына дойный. Дойный. Так, ушу эчкилерден баштай берейин. Канча деп атасыз булар? 25-тен сурап атам. Мунусунда эки улагы бар, мунусунда бир улагы бар. Эгиз тууганбы аркы? Наркы эгиз. Мына забордун астында эгиз. Бул жалгыз 25 миң сомдон сурайт экенсиз да, а? Койлорго өтө бериң эми. Койлар афган койлар. Экөөнү саттым мен козусу менен. 47-ге саттым экөөнү. Экөөнү 47-ге, козусу менен. 25-тен круговой сурап атам. Ушуларды. Ушуларды. Жакшы. Бу жерде 8 козулуу бар, 8 козулуу, а? 5 бооз кой бар. 5 бооз кой. Могу каралар дагы афганбы? Каралар дагы, бул каралар арашан, афгандар мына кызылдар мына. Мыналар, а? Мыналар кызылдар. Бу жерде 7 баш афган бар да. 7 баш. Бирөөсү могу экен, а? Ha, ошолор. Могу, анан могу кой. Ошолор. Эти кашка. Кашка. Козулар, мына козулар. Кара кочкордон качканбы? Мына кочкор ауган. 25тен. Мынау кочкор ауган. Ауган. Бул эки тиш. Эки тиш. А 1 жашпы? 1,5 жаш. 1,5 жаш. Жакшы. Эмедеги мурдагы жылкы ноябрдагы козу да бул. Сен ал деп алып берем. Бул мурда ноябрда туулуп эле, кийин августта кочкорго коюлду. Эмеде, сентябрда коюлду. Сентябрда. Жакшы, 1 жашка чукулдап калганда коюлуптур да. Жакшы. Кочкор канча деп атасың? Кочкорго 100 сурап атам. 100 000 сом. Афганская порода. Те ар жакта кыркылып турган жан сатып жүргөнсүз. Ал бирөө алып турган. А сиздики эмес ал, а? Жакшы, мына ушул жерде бир канча койлор турат. Ала тургандар болсо чалыңыздар, ауган койлор. Мен номерин да алып коем. Үйүңүз каерде? Сокулук. Сокулуктабы булар? Номерди айтып коюң, үйдөн келип чалат турган. 770. 770. 35. 35. 53. 53. 80 дейт. Жакшы. Кишинин үйүндө да кой көп Сокулукта. Мондай козулар. Козулар бирөө көрсөтүп койчу, жакшы. Мынау кара козу бар экен го мына. Куйрукту көрдүңүздөрбү? О, коричневый. 1 айлык козулар. 1 айлык, а? Кулактары узун экен, а? Бүт высший. Жакшы. Тетинде. Көрсөттүм жамбаштар. Жакшы. Саткандарынан айтып коеюн. Кайсылар саттыңыз? Козу саттым, 6 айлык. Жүрүңүзчү. Бул таксырды базарга чыгып жүргөндөр сиз тааныса керек, а? Бүт эле. Мына козуну саттым 17ге. Кайсыны? Мына. Мынуну, а? Тигини 15ке. Бул 15. Бул ургачы, эркек булар. А, ургачылар. Булар эми матка болот экен да чоңойсо, а? Матка алдап. Мал. Кой, жакшы. Мына кулакты караңыздар, баштарын караңыздар. Жакшы. Кайсы канал, брат? Күнжелес деген. Күнжелес. Болупту, таксы, соодан берсин. Эки тиш, эки тиш. Келиңиз, кандайсыз? Жакшы. Бир четтен сурай берейин эми, а? Мына мыналар сурайынчы. Канчадан дедиңиз буларды? 13төн круговойбу? Алейкум, айге. Кандай? Буларды канчадан дейсиз? 10 000 сомдон. Булар койлор экен. Могул жерде мына кочкорлор турат мындай. Ээси каякта болду экен? Токтуну канча дедиңиз? Үч малбы? Канча бул? 13 000 сом. Үч мал экен. Багыш керек экен да муну, э? Жакшы. Мынаны сурайынчы. Булар багылдыбы? Канчадан деп атасыз кочкорлор? 15? 15 000 сомдон жалаң кочкорлор мына ушундай. Мына жерде жакшы койлор бар экен. Сиздин койлор канчадан? Алар 35тен. 35тен. Жакшы койлор экен, а? Мына караңыздар, кызыл койлор, бир кара кой турат. Мына жерде козулуу койлор турат. Сиздики бул, таксы. Келиңиз, кандайсыз? Жакшысыз. КамАЗды көтөйүн депсиз, э? А, могу козулар экен, а? Козулар отдельно же энеси менен кошо сатылат? Меники мыналар, булар отдельно. Могу козу 15 миң. Аркы эки кой козулуу койлор 15 миң. Козусу менен кошо. Коз. Бирөөнүкү 9. Могу койлор 15 миңден экен да козусу менен. Бул эркек ургачыбы? Бул эркек козу, бул да 15 деп атат. Бул да эркек экен. Караңыздар. Жоон козу. Күнжелес тең. Болду. Кара, аха. Көрдүңүздөр да. Сиздикиби? Канча кой сиздики бул жерден? Так, бул козулар сизденби? Бул отдельно же энеси менен кошо сатылабы? Отдельно сатылат. Мына кызыл козуларды караңыздар. Булар энелери кайсы? Мына тизилген койлорбу? Канчадан деп атасыз буларды? 18ден. 18 миң сомдон. Үйдө дагы барбы? Беште болду. Көп. Каерде бул турат эми булар? Сокулукта. Сокулукта. Номер айтыңызчы, дүң сатсаңыз. 055. 0500. 5. 5. 36. 36. 90 90. 90 95. Чала бересиздер мына ушуларга козулар менен. Аппак белый жемчуг ичинде жүрөт го базардын ичинде. Сокулукта негизи кой аз. Анан так, кел, сиздикин сурайынчы. Козу кочкорлор кандай дейсиз? Бизди тартып койбойсуңбу? Ой, адамдар мени тартпа десе, сиз мени тарт дейсиз го. Кечиресиз. Тартып, баасын сурап койгула, айтайын. Канчадан деп атасыз буларды мындай? Оны 18 сурап атам, мынага 23 сурап атам. Карага 23, буга 18. Жакшы, бул арыгыраак буга караганда же кандай? Болсо кичкейирээк да. Кичкейирээк. Жакшы, булар эми козу кочкор, 1 жаш болуп калды. Эки теш жарган немелер. Кочкорлор. Жакшы, 18 000, 23 000 сомдон сурайт. Канчаны сатып бердиңиз? Сата элексизби? Жакшы, сооданы берсин. Ох, түбүт эчкилер. Канчага бересиз шуну? Мынауну сурап атат, мына. 4,5га берем дейт. А чоң эчкилерди канчадан деп атасыз? Алтыдан. Түбүт эчкилер экен а булар. Жакшы, сиздин койлор канча? 16. Токто булар а? Жашы токтулар экен, жаш маткалар. Так, базарды көрдүңүздөрбү? Негизи мал азыраак экен. Койлор канча, койлор? 15. Боозбу же тууганбы? Тууганбы? Козулары жокпу? Сатылып кеттиби? Канчадан болуп калды? 10дон. Чоң беле а козулар? Жакшы, козулар 10 000ден сатылып кетти. О, чарба койлор. Сиздики канчадан болуп кетти? 8ге, 7ге, 5ге. Бул 8, бул 7, ортодо 5. Чарба. Бакканга. Окшошпой калса, этке сатып берет а. Бул романовский аралаш окшойт. Смеш окшойт да, бутту караңыздар, романовскийдин буту мына өзү бармакча эле болот экен а. Шыйрагычы. Того кандай экен булар? Багып көрсөңүз. Жагында түлкөн. Жүрө берет. Жакшы. Бул кичине смеш окшойт, жүнү башкачараак. Суудан берсин таксыр. Бите жакшы кызыл койлор турат. Ушуларды сурайынчы мен. 30 000 сомдон бе? Канча тиш булар? 6 тиш, 3 жаш, э? Жакшы. Мындай койлор экен. Так. Мына жерде мына козулуу койлор турат. Бир канча козулуу койлор. Сиздин кара козулуу койлор канчадан, таксыр? 20. Козусу менен. Мына козулар, а? Мунун козусу мынакей. Бул чоң козунун энеси кичирээк экен, а? 20 000 сомдон дейт. Эркек козулар? Эркек козу. Эркек козулар мындай. 20 000 сомдон сурайт. Мунун качан чыгып калат эркек? Чыгат да кечирээк. Түштөн кийин балким. Азыр канал. Күн желеси деген. Сиздин токтулар канчадан, аксакал? 12ден. Эркек а булар, а? Эркек ургач аралаш 12. 12 000 сомдон. Козусу менен 13. Козусу менен 13. Бул меринос аралаш окшойт, а? Куйруктары башка. Чарба койлор. Кайсы телевидение? Күн желеси деген. YouTube канал. Аркага келип калдык. Центр жагы. Мына таксырдыкын сурайынчы. Таксыр, бул козулуу кой канча? Мына козусу 14 000 сомдон. Токтуңузчу? 10 000 сом. Жакшы. Мына белди кой экен, бели узун. Майында койдум. Сиздикичи боозбу? 10 000 сом. Меринос. Күн желеси деген. Жакшы. Мына койду көрдүңүздөрбү? Бул арка. Кире бериши. Козулуу кочкор канча? Козу кочкор. 15. Жакшы. Эки тиш эми болуптур да, а? Тиш сай эле экен. Мына жерден баштайын. Сизде козуңуз канча? Кара козу. 8. Ургачыбы бул, э? Эркек экен мына. Бул дагы сизденби? Булар канчадан болуп калат? 16дан. Булар кочкорлор экен, а, багылган. 16 000 сомдон мына. YouTube. Алабы мындан клиенттер? Мен базарды эле эл көрсүн деп эле тартып жүрөм. Меникин ошо. Кайсы сиздики? Алапого салып кетчү. Мынау мериносторбу? Сиз канча деп атасыз? Чарба. Чарба кочкор. 9000 сомдон дейт. Катардан чыгарып көрөчү кемди. Булар бактыңызбы, эже? Бул башкача мериностор го, мына көрдүңүздөрбү? Кочкорлор экен да мына. Канчадан сурадыңыз буларды? 1000 доллардан. 1000 доллар, 70 000 сомдон. Охо. Муну 30 000 берем. Буну 30 000. Бул жашпы булар? Жашы канча? Булардын акчасы да күчтүү. Бирөөсү 2 жашар, бирөөсү 3 жашар дейт. Бул жактыкы 1000 доллардан дейт. Ушул эжеге чалып коюңуздарчы, номерин алып коеюн сиздер. Мериноско кызыккандар. Мына мындай мериностор экен да мына. Көрдүңүзбү? Эже, номериңизди айтың, эже. 07. 07. 30. 30 703. 30 жетиден кийин. А, жетиден кийин 30. 30. 07. Анан 52. 53, анан 9. 07 07. 7, анан 30. 30. 52. 52. 53. 53. 9. 9. Акыркысы 39. Аягы 39 экен да, муну чала бересиздер. Ооба, видеого жазып. 6 жашта кагыл. Болду, эже. Канча бул? Бунуңузду 25ке берем. Эмне торт? Мериноско кызыккандар чалыңыздар эженики. Бул багылган кочкорлор канчадан? Алган кочкорлор 18ден. 18ден. Жакшы. Эки тиш а булар? Жок, козу кочкорлор. Козу кочкорлор. Эки тиш болуп калды окшойт жакындап. Жакшы. Буну жашыраактарчы? Булар 9,5дан. 9,5. Кочкор. Кочкор. Кичине багыш керек экен а? Мына козулуу койлор бар мына. Ох, 20дан. могу жакшы кочкордонго чыгыптыр а, куйрукту караңыздар. Канчадан козулуу койлор? 20дан беребиз. 20дан, мындай экен а? Бир жашыраак окшойт козусу. Үйдөн алып келип атасызбы? Үйдө кой көппү сизде дагы? Каяктан алып келесиз буларды? Сокулуктан, Мичуриндан. А, Сокулуктан. Жакшы. Канчаны саттыңыз? Секрет болсо айтыңызчы, муну совсем вип жерде турат экенсиз, арканын астындачы. Баары ушул жерден өтөт. Постоянно ушул жерде турабыз. Сизди ушул жерден көрөм өзүчү. Это сизди ушул жерде ээлеп аламбы деп коем ичимдечи. Канча сатып бердиңиз жана? Секрет болбосо. Эмнени? Канча кой саттыңыз? Азыр сата элекмин. Сата элексизби? Базар слабый, а? Слабый базар. Адам азыраак. Бирок кой дагы азыраак экен, жакшы. Көрдүңүздөр да. Соодаңызды берсин, аке. Рахмат. Рахмат сизге дагы. Так. Чарба койлор экен. Канчадан, таксыр, булар? 7,5дан. 7,5дан. Кичине багыш керек экен, а? Ооба. Эми жашта булар. Жашыраак. 7,5дан экен. Козулар качып. Мына жерден өйдөгө карап кетет. Сиздерге негизи бир ирет көрсөт. Канчадан булар? 5000ден алар. 16. Келиңиз, кандайсыз? Келтирдиңиз го. Респект болуп кетпесин 5000ден деп. 16мдан экен мына козу кочкорлор. Мынаны сурайынчы, алдыңыздарбы? А, бирөө кармап турду. Канчадан деп атты экен? 9. 9000 сомдон экен. Мындай кылып көрдүңүздөрбү, бул базар. Бир өйдөгө чыгайынчы. Ох, бул эчкилер канчадан? 8,5. 8,5дан. Сиздики дагыбы? Жок, муну алдым. Канча болду? 5,5. 5,5га алдыңыз, соёсузбу? Жакшы. Семиз. Серке окшойт, а? Жок, ургачы. Ургачы. Улагы менен сегизби бул? Жакшы, булар эми сүт а? Порода. Направление. Сүт багытында. Сиздин козулар канча, аксакал? Экөө 9. Экөө 9, 4,5 миң сомдон. Өйдөгө чыга берейинчи, нелер бар экен. Бул агабыз жер жаңгак сатып, сооданы келтирип атат, жумушту кылып атат. Так, мына булактар канчадан? Экөө 5000. Экөө 5000, 2,5 миң сомдон. Жакшы. Козуңузчу? Ал жактыкыбы? Таксини такап такап айдап ичине. Муну караңыздар, козулуу койлор. Мына кара койлор чоң койлор экен да. Мындай караңыздар. Козулуу койлор канчадан болуп кетти? 30 000. Караларбы, козулар менен? Мына козулар турат, көрдүңүздөрбү? Могу бооздоруңузчу? 14 000, булар 18 000. Мыналар 18 000. Мына куйрукту караңыздар. Бул 30 000. Бул 30 000. Козусу менен. Эки. Мына жанындагы козу. Жакшы. Сиздикичи, таксыр? Сиздикин сурап өтөйүн, а? Мына козулар, а? Канча козулар менен? Эй, алдыңыздарбы? Канчадан алдыңыздар? Секрет болсо айтың. 26-дан. Мынау 26, а козусу менен. Булчу? 27. Муну канчага алдыңыз? 18, жалгыз экен, а? Мына ушундай, караңыздар, алыныптыр. Бул эми базар, көрдүңүздөр. Бир ат кирип кетип атат. Жаныбызда көл, жамгыр жаап атат. Анда эмесе биз видеону жыйынтыктайбыз, туугандар. Сокулук кой базарынын бир ирет бааларын чагылдырып өттүк. Анда эмесе биздин видеобузга класс басып, комментарий калтырып, жакындарыңыздар менен бөлүшүп кетиңиздер. Биз видеону жыйынтыктадык.